Республикалық штаб соңғы бір күнде Қырғызстанда 76 адамдың COVID-19 жұқтырған анықталғанын білдірді. Жаңа учурлар Бишкек 42, Чүй облысы 20, Ысык Көл облысы 8, Жалаат облысы 3, Талас облысы 2, Ош шаары 1, башка облыстарда катталган жок. Ушуну менен ооруга чалдыккандардын жалпы саны 178608 адамга жетти. Анын ичинен 173305 киши айыгып чыкты. Акыркы суткада 99 бейтаптын коронавирусту жеңгени белгилүү болду. Жугуштуу тумоодон каза болгондордун саны 2607 түзөт. Соңку бир күндө көз жумгандар катталган жок. Бүгүнкү күндө ооруканаларда 436 жана үй шартында 779 бейтап дарыланып жатат.